Чыңгыз Айтматов «Делбирим» повести. Бет алдыдан мелтиреп көл көрүндү. Машинени жолдон буруп, дың талаа менен түз эле көлгө салдым. Шыралжын чөптөрдү аралай чаап, жээкке жеткиче шаштым. Жетип, жар кабак жээкке токтоттум. Кыргызымдын кылымдардан берки түгөнгүс ыры болуп келаткан жарыктык Ысык Көл жаткан экен көлбүп коюп. Ак чалгын көк толкундар жабалактап, бирин бири кубалап келип, сары кумдуу жээкке жабылат. Күн тоону ашып баратканга ал жээктеги көл бети тамылжып турат. Көлдүн аркы бетиндеги көгүлтүр мунарыктан тоолордун карааны көрүнөт, төбөсүн боз чалып, булуттуу сыяктанат. Аккуулар көлгө кеч күздө келип кыштап кетет эмеспи. Жазында келген аккууларды көргөндөр да чанда, бирөө жолугат. Жазда келген аккуу жакшылыкка дешет. Кечкурун мелтиреген көл бетинен каалгып учкан аккуулардын тобу кайып баратты. Канаттарын жазган бойдон анда санда бир кагып, толкуп учуп баратты. Көлгө жабыла барып конгондо, канаттарын каккыласа, ак чалгынданган толкундар жыбырап тарап баратты. Анан кайра учушту, кайкып, түнөк булуңуна бурулуп кетишти.